Саламатсыздарбы! Мынакей, азыр баягы билесиздер, эң жаш биздин Элзада кызыбыз, 15 жашар кызыбызды шейит кеткен, ошонун үйүнө келип отурабыз. Буюрса, заманаттарды таратабыз. الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Кош келипсиң. Биздин ушу мекендештерибиз, алыста жүргөн Америкадагы мекендештерибиз аманат тапшырып беришкен. Ошо аманаттарды силерге тапшырып коелу дедик. Аманаттары 50 000 сом. Биздин ушу мекендештерибизге, алыста жүргөн Америкадагы мекендештерибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мына, аманаттарыңыздарды тапшырып атабыз, дубаларын берип атышат апаларыбыз. Буюрса, сиздерден ыраазы болсун Жаратканыбыз. Рахмат. Неме коюп. Үймө кыдырып таратып атабыз бизден бирден берчи. Миңдей эле калды. 2000гө чейин кетти. 5000ден көп болдук. Энди ошо эсеп менен алганда да. Сиз баягы бейиш апалардын таманнасына деп да бекер айтылбаса керек. Бирок анысына карабай, мынакей, ушундай сыноо, бул оор, анын айтыш өтө оор, бирок Үй болсо салынат экен. Баары эле нерсе болот экен. Бул жоготкон табылыш кыйын экен. Сабыр кылыңыздар. Биз да ошо келип зыярат кылып, балдар менен. Кең пейил, кетпес дөөлөт берсин баардыгынын. Бала чакаң менен аман эсен, эне атаңар менен баардыгың жакшы жүргүлө. Ушу тынчтык болсун баарыбызга, каерде болсо тынчтык болсун, жолуңар аман болсун, жолуңар, жолдошуңар бирге болсун.